Kız Respublikası'nın 3. havasını tutmak şartında doğru olarak Bişkek doğumunda 1. sentyavarda dıtıp olgan havaya. Şu cürde minivan yürgüsüne maşına menen Kamaz hava tanar yürgüsü süzüşüp o şerden apam gazı olgan. O şu vaktan beri eşkanday maşına da kamallık vadetil de kamallık. Мен андан кийинки кайрылуумун себеби, андан кийин барып кайрылсам, мына уже жибердик, арантировка бердик. Арантировка кылотабыз, мына камалат ана мына деп мени ошондон бери ушул убакытка чейин, ушул күнгө чейин келди. Эч кандай мыйзам түрүндө иш жылышпай эле. ДТПда КамАЗ обочинада туруп, встречный полоса Бишкек тараптуу көзү бурулуп келген. Апам таксиде кетип баратып, апам казалып алган, ошол КамАЗды сүзүп казалашты. Biraz gün ötpeyle taksiti gün örü deyip çıktı. Altay'dan beri tormuzu cevap kuşunda şunda deyip çıktı. Ekspertsa kabarsa kal, ekspertsa biz ben suç boğuydu. Tokmoktun bir işinin var ile ekspertsa bir legiş var gerekti. Maysal bekleyen kişiye. Bana tıkayın. Taksiti gün örü deyip çıktı. Anam ben buğa karşımın deyip. Ben ana cinim, menen açım, ben özüm, ızam menen. Anam kayra arızdı, cazıp kayrıldım. Анан уже комиссионный экспертса келип, ошондон кийин анан РОУДУДан прокуратурага жылдырганы сурап, ушул убакка чейин азыр прокуратура кол үлгүсүндө машинаны күнөлүү деп чыкты. 2023 жылы 15 январда чейин кол үлгүсүндө машина айдап дайсык бор жумушун кылып жүрөт. Силер айттыңыз, бул ишке чоң укук коргоо кызматкерлери болушуп атат. Болушуп атат. Токмоктун начальник РОУДУсу Айбашев Алмазга кайрылдым. Ушундай ушундай байке мыйзам түрүндө кылып бериңиз, мыйзам түрүндө алып барып бериңиз. Балдарыңызды жиберип, колдон келген жардамыңызды кылып бериңиз, кайдыгер карабаңыз. Машинени камап бериңиз, тигилсем все, мына азыр арантировка берем. Каматам, мына азыр балдарга неме берем? Тергөөчү өзүм тергөөчүдө айтты. Андан мурун начальник РОУД айтты. Ал менин досум деди. Ал менин досум, может бар досума жолуган сайын кел бүтүрөлү деп атса бүтүрбөй аттырсың деди. Бир келишимге келесе келишим мен айттым. Мен ал келишимге келип тиги унусун алга мен каршымын. Мага мыйзам түрүндө алып барып бергиле, ошол мыйзам түрүнө, ошол мыйзам түрүндө кылып бере дедим. Ошол убакыттан бери где-то октябрдын аяктарында чамаларында болгон. Ошол убакыттан бери азыркыга чейин эч действие жок, машина иштеп атат, водитель рейс кылып жүрөт. А тиги таксисттин документи до сих пор следствиядан берилбей атат. Какие сотрудники, кайсы кызматкерлер эмнетип атат? Кимге тиешелүү бул? КамАЗ, например, кимге, кому принадлежит КамАЗ? КамАЗдын ээси Октябрьский РОУДун начальниги Азамат деген кишиге тиешелүү экен. Водитель өзү айтты, ошол кишиге тиешелүү деп. Анан тиги Токмоктун начальниги РОУДУсу да айтты. То что ошол менин досум болот. Мен сени эчтеке руру деген жокмун, мен мыйзам түрүндө уруп атам. Эгерсең Алтынбек сага түшүндүрбөдү, түшүндүрбөдү. Просто мыяктай эмне кылып атам? Сен өзүңчү мына эркексиңби? Мен эркекмин. Мен башкага да айтканда, Рахаттын байкесинечи сурасам, Токмокто байкең ким эле? Мен бидин байкеге да айткам. Бул убакыт шарт жылсын, мыйзам түрүндө барсын байкам. Мен тараз эмесмин деп айткам мен агачы. Просто могу мага дегенчи могу хазаин эмес жана шефим Азамат менен Октябрьский РОУД начальниги. Ошол начальник эмес шефим да турабы машинан сагынбай келет болуп турабы. Ошол киши мага монту айтып атат да ана. Де успокойся деп атат магачы. Биз тип эмба биз мындай милициябыз. Ошол менен досум болот эмба бир эмеге келбейлиби тигиге деп уговор тетип мындай жатканда мындай прикрывай тетип ушундай сыяктуу болду. Биякта ал бүт переговорлордун баары бар. Ошол мен акыйкаттык издейм. Өзүмдүн үй бүлөмөн өзүм бир үйдүн жалгыз баласымын. Кыз да жок, карындаш эже жок. Бир атам апам экөө бир жылда уда каза болушту. Азыр мен өзүмөн да корком. Семьямдан да корком, үй бүлөмдөн да корком. Айтып берлечи, эмне үчүн коркосуң? Эмне үчүн силер өзүңүздүн атыңыз бетиңиз ачпай атасыңар? Анан угроза болуп атасыз силер. Чүйүшкү УУД-дагы зам
по-моему, зам бол иштеген. Аты жөнүн аз толук билбем, ошол кишиге чакырып мени, ошол кишинин телефону менен сүйлөшүп, айтып атат: "Тынч эле бол, кызычу кылба, мындай эле бүтүрөлү, мен жакташ деген, якташ деген тааныйт, балыкчы да байкелерим бар тааныйт. Типа буну мен чечип алам" деген сыяктуу кылды. Эми аякта дагы сөздөр болду. Эмне деп айтылат? Андай угроза болот башында. Угроза болот, мен өзүм коркот атам ошол. Ошол мен кайрылоткан себебим. Урматтуу Садыр Нургожоевичке, прокуратуранын чоңуна, ГКМнын чоңуна кайрылам. Мен же артымда иним жок, же агам жок. Мен корком да, кыскасы. Корком, эмне кандай болгонун мен айта албайм. Коркунуч сезимим. Өзүм азыр коркунуч сезимде жүрөм, чын айтайын. Эртеңки күнү эмне болуп кетет, кандай болуп кетет, мен бир Кудайдын буйругу, энимдин өлгөнү аскер кесип, мен дагы өлүп каламбы деген эме болуп атат да. Кичине болсо дагы балдарымдын убайын көрүп, кичине мен да жашоо сүргүм келет. Жашоодочу. Ушундай коркунуч сезими, ушундай беспределден чыгабызбы, чыга албайбызбы, мен ушундан коркуп атам. Мен коркком. Мен көп эле нерсен айтам. Көп эле нерсен айтайын деп мен жашырып айтып атканым, кайрылып атканым ушул Кудайым бар экен. Ушул күнгө насип этти. Ушул урматтуу Садыр Нургожоевичтен жардам сурайм. Биз ишенебиз, жардам берер деп. Кинин 23-жылы 15-чи январ. Камарат деген машина иштеп жүрөт. Балтыш шаарынын четинде турат да, рейске кирип барды. Көмүр төгүп чыкты жана айтып аткан базадан. Могул магазинге кирип запчас салып атат. 10:21. Мыйзамдуу түрдө кетип аткан Токмок Чүй областынын Токмок шаарындагы начальник РОВУДУ менен тергөөчүнүн айткан сөзү. Айбашев Алмаз менен азамат тергөөчүнүн айткан сөзү. Машина камалат.